Облусунун Кочкор районунда мамлекеттик саясий аскер ишмери Ормонхандын 230 жылдыгы өтүүдө ага өлкө башчы Садыр Жапаров катышууда. Иш-чаранын биринчи бөлүгү Ормонхан айыл аймагынын Семизбел айылынын кире беришинде Ормонхандын эстелигинин ачылышы менен башталат, андан соң иш-чара стадиондо ат оюндар менен уланат. Амансыздарбы, урматтуу мекендештер, кымбаттуу агайын туугандар, мал киндиктүү нарын жергесинин эли. Кыргыз элинин басып өткөн бай тарыхында элди бир туунун астына бириктирип, жол баштап, кол топтоп, душман беттеп, элдүүлүктү, эгемендикти коргоп келген нечен деген чыгаан инсандарыбыз өткөн. Алардын бири кыргыз-казак санжырачылары аттап өтүп кете албаган. Кыргыз тарыхында салмактуу орду бар Ормонхан Ниязбек уулунун 200 жылдыгына карата эстелигин ачып олтурабыз. Ормонхандын жети атасынан бери эл башкарган көсөмдөрдөн, кашкөй баатырлардан болгонун тарыхчылар айтып келет. Эл оозунда Ниязбектин Сегизбек, Телегей Тегизбек деген сөздүн айтылып калышы эле бул даңктуу инсанды берген тукумдун даңазасын билдирип турат го деп ойлоймун. 19-чу кылымдагы Татаал кырдаалда Ормон Ниязбек уулу бытыранды кыргыз урууларын бир хандыкка бириктирүү демилгесин көтөрүп, хан шайланып жоопкерчиликти өзүнө алган. Бул окуяны кыргыз хандыгынын түзүлүшүнүн кыргыз мамлекеттүүлүгүн калыбына келтирүүдөгү эң орчундуу окуя катары кароого болот. Ошондуктан Ормон хан атабыздын кыргыз элинин эгемендиги үчүн жасаган эрдиги менен өтөгөн эмгеги татыктуу бааланышы керек. Урматтуу агайын туугандар, калайык калк, Ормонхан сындуу көз карандысыздыкты коргоого, жерибизди сактап калууга салым кошкон өз мезгилинин чыгаан уулдарына, ата бабаларыбызга таазим кылып, алардын аттарын даңктап даңазалайлы. Желегибизди бийик көкөлөткөн бүгүнкү саамалыгыбыз Ормонхан атабыздын 230 жылдыгы менен баарыңыздарды куттуктаймын дагы бир жолу. Элибизде ар дайым аманчылык, жергебизде дайыма тынчтык болсун. Эл ичинен Ормонхандай эл жеринин бүтүндүгүн ойлогон, эгемендик үчүн күрөшкөн көп-көп уулдарыбыз чыксын. Эгемен Кыргызстаныбызды жараткан өзү колдосун. Бүгүнкү мааракебиз кут болсун. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Чара абдан жакшы уюштурулган билинип атат да, себеби бул киши тарыхый инсан, бүткүл Ормонхан кыргызда болгондо бул хан ушу атабыз болгондо. Мен да ошо Ормонхандын тукумумун, тукумдарынанмын. Уюштургандарга рахмат. Тоюбуз ак жол тою болсун. Эгемен кыргыз элдери өсө берсин. Эми ачылышы бул мамлекеттик мероприятие. Мына мураки тегерегинин баарын фундамент эмесине чейин бүт ошол өкмөттүн эсебинен курулуп атат да. Анан тигүүсүндөгү эстеликти биз мен өзүм каражатыма жасаттым. Бала бакырам бүт. Ошол анан жерде эстелик символун көрүп турасыздар. Колунда камчы, кылыч эмес. Мындай ынтымактуу болгула деп айтып атат да. Ошол анан 230 жылдык ошол илимий конференция болгондо айтылганда эстелим коелу деп планга кийилген. Ошол аркылуу коюлду. Эми 230 жыл ошол хандыкты түзүп 230 жыл мурда өзүнчө эгемендүү баардык мамлекеттик жанагы атрибуттары бар мамлекет кыргыз хандыгын түзгөндө бул өзүн өзү эле коюп алган эмес, муну деген түндүк кыргыздардын жалпы элдик курултайында шайланган 1942 жылы кан көтөрүлгөн. Ошол мамлекет болгон 1867 жылы тиги Орусияга кошулганга чейин 25 жыл ошол мамлекет жашаган да, андан кийин Орусияга кошулган. Тарыхый инсан Ормонхандын 230 жылдыгына арналган иш-чара Ормонхан сейил багындагы Садыков атындагы стадиондо уланды. Анда маданий программалар коштолуп, өлкө башчы ат оюндарын жыйынтыгын чыгарып, сыйлыктарын ыйгарды.
Ormandardı karıtkan, erkindikti ıyık tutkan bayırkı, göçmeneliğizdin uluğu tarıkında. Kırılbağan kırgızdın tağdırı, kıl uçunda bolğunduğu aykın. Kıl çayın aşkan kıyın zamanda, kırgın, soğuş, joo çavuştarga tolgon, doğurdun sınaktarına turuştuk bergen kırgız el. Halk başındaki kanımız kalıs, adilet kan bolsun. Halkına alımdu, beybeçara, yetim cesirge kayırımdu. Sırttan gelgen joğa, çakılganday tiygen ötkür. Eline kamkor, ıntımak, ıraşkerlikten alıp gelgen ak joltoy kan bolsun. Bugünkü ulu günümüz kut bolsun. Amin. Arvağınızdar, urmattu mekendeşler, kımbattu Tengirtoluk tuğandar, kadırman kalayık kalkım. Kırgız eli en bayırkı elderden bolgonduğun tarıkçılar барган сайын улам бир жаңы маалыматтар менен тастыктап берип жатышат. Ошол эң байыркы эл Эчен деген аламат согуштардан аман калып, бүгүнкү күндө анын эгемен мамлекетин дүйнө жүзү таанып отурат. Кылымдарды карытып келе жаткан кыргыз эли өзүнүн мамлекети, даанышман жакшылары, жашоо эрежеси, мыйзамга тете нарк насили болгондугунан улам сакталып келгендиги айкын. Bugün biz tarıkta belgülü Barsbek, Alpsol babalarımızdan giyinki, Tağay Bey baştağan atalarımızdın yolunu ulağan, Ataktu Ormon Khan'dın 230 yıldığın belgilep, Ulu Kırgız tarıkının dağı bir manilü barağına kayırılı oltırağız. Zamanımızdın Zalkar cazuçusu Çıngız Aytmatov ağağızdın, Atıngdı unutpa, Tegingdi unutpa, Tarıkındı bil degen nasaatı, Ar bir bizdin jüreğimizge jetip, Elbizdin demine dem koşup namısın oygot oturgan ulu söz. Mına oşonduktan uçuvuz ulanıp, egemen el bolup kalganıbızga kimder sebepker bolgonun, tağıraak aytkanda egemendik üçün güröşkön atalarıbızdın emgekterin taktap, iriyetke salıp, jalpı jurtubuzga taanıtışıbız zarıl. Antmeyince tolukkandığı uluttuk ideologiyabız jaralbayt, bul abdan maanilüü. Bugün biz Kırgız elinin birimdik üçün güröşkön, öz doğrunun atağı taş jargan insanı Ormonkhan Niyazbek uulunun 230 yıldığın belgülöögö çoğulu oltırabız. 19-cu kılımdın başında Kırgız elinin biz Kırgızbız degen etnostuk aң sezimi andan ары önügüp, jaңы baskıçka kötörülüp, uşundan ulam jurt jakşıları uruuluk, bıtırandılık, Köz karan demestiktin joyuluşuna alıp gelerin jakşı düşüne baştağan. Bul mezgilde Kırgız eli tatal, geosayasi kırdalga keptelgen maal ele. Kırgız uruularının birigüüge umtuluşuna, konşu mamleketlerdin Kırgız yerine baylığına göz artıp, bul çölkömde özüne karatu aluu hareketinin küçöşü türtkü olgon. Uşunday tatal kırdalda, Ormon Niyazbek uulu bıtırandı Kırgız uruuların bir handıkka biriktirüü demilgesin götörüp, bul masele boyunca uruu başçıları menen keneş kurgan. Ormon Niyazbek uulunun çaçkın bolup jüreversek, el jeribizdi jogotup alabız. Ata babalarıbızdın jolunu ulap, özübüzgö han şaylap alalı, handı el şaylasın dep kurultay çakırganının öz ele, anın gelecekti göre bilgen kösöm sayasatçı bolgonun aygın elep turat. Bul kurultayda adegende oşol mezgilde tüzülgön sayasi kırdaal taldoog alınıp, tüzülö turgan Kırgız handıgının tışkı jana içki sayasatı anıktalıp, handık turumu takталган. Ушундан кийин уруу башчылары хандык бийликке Ормон Ниязбек уулу татыктуу деп эсептешип, аны ак кийизге салып хан көтөрүшкөн.
Ошонтип кыргыз эли көп кылымдар илгери жоголгон өз алдынча Нукура кыргыз хандыгын кайра жараткан. Ошондуктан Ормонхан атабыздын кыргыз элинин эгемендиги үчүн жасаган эрдиги менен өтөгөн эмгеги татыктуу бааланышы керек. Ормонхан бийлик жүргүзгөн жылдары хандыкты ички тартипти, ынтымактыкты чыңдоо, эл аралык мамилелерди жөнгө салуу, чек араларды тактоо, бийликти бекемдөө, элдин турмушун, маданиятын жакшыртуу багытында бир катар маанилүү аракеттер жасалгандыгын тарыхый маалыматтар тастыктайт. 19-чу кылымдагы бул кыргыз хандыгынын саясий түзүмү кызыгууну туудурат. Хандыктын өзүнүн администрация башчысы, аскери, аскер башчысы сыяктуу административдик бийликтин белгилери иштеген. Хандыктын башында хан турган. Анын алдында чоң жана кичи деп аталган кеңештер иш алып барган. Өз заманынын акылманы, көрөгөчү Олуя Калыгул хандын башкы кеңешчиси болгон. Тышкы иштерди, ички иштерди, сот жана аскер ишин жетектей турган адамдар аныкталып, алардын милдеттери такталган. Хандыктын мыйзамдары эзелтеден келе жаткан элдик нарк насилдин, үрп адаттын негизинде такталып, ал ормон окуу деп аталган. Мыйзам бузгандар катуу жазаланган. Мисалы, эр өлтүргөнгө 300 жылкы, эр иш бузганга 40 жылкы, урууга 9 айып салынган, уруулугун ууруга 9 айып салынган, уурулугун кайталаса, анда ал адамды дарга касышкан. Эл бузарлар менен чыккынчылар өтө катуу жазаланган. Анын катаал саясаты эл ичинде ормон опуза деп аталган. Ормон опуза деген согуштук ыкмалары жоокерчилик заманда кандай натыйжаларды бергени уламыш болуп, узун сабак кеп болуп айтылып келет. Ормонхан элдин, калктын турмушун жакшыртуу максатында элди мал чарбачылыгы менен катар дыйканчылыкты да өнүктүрүүгө үндөгөн. Коомго маданияттын жетишкендиктерин жайылтууга аракеттер болгон. Хандын ордосуна манасчылар, дастанчылар, ырчылар менен комузчулар да топтолгон. Ормонхан Намангандан молду алдырып балдарды окуткан. Кыргыз тарыхын үгүттөө жана хандыктын идеологиясын бекемдөө максатында жооп нааме деген эмгекти жаздырган. Ормонхан кезинде кыргыз жерине басып кирген душмандын мизин кайтарып, чүй жергесин душмандардан коргоп калган. Сырткы душмандарга айбат көрсөтүп, ысымы Россия, Кытай империяларына угулган. Ормонхандын мына ушундай иш аракеттеринен анын геосаясий жагдайды терең аңдап түшүнгөн стратег экенин, геосаясий кырдаалды кыргыз элинин түпкү кызыкчылыктарына жана пайдасына оодарууга умтулган көсөм экенин таасин көрө алабыз. Урматтуу мекендештер, тарыхты жамы журт жаратат, бирок ынтымак менен биримдик ширелип, айкалышып турбаса, тагдыр эл күткөндөй эмес, башкача болуп калышы мүмкүн экендигин 19-чу кылымдагы кыргыз хандыгынын тагдыры айгинелеп турат. Биз өткөндөн сабак алып, келечекке туура жол тандашыбыз абзел. Биз калкыбызды, өзгөчө жаштарды элибиздин көз каранды эместиги үчүн күрөшкөн, ошол улуу мүдөөгө өмүрүн арнаган Ормонхан өңдүү улуу инсандардын эмгегин акыйкат баалап, эгемендүүлүккө жетүү жолундагы алардын салымы зор экендигин эстен чыгарбашыбыз зарыл. Ошондуктан Ормонхандын касиеттүү кыргыз жерин, ак мөңгүлүү ала тоо, тоону коргоодогу өлчөөсүз эмгегин эске алып, кыргыз ала тоолорундагы учу көк тиреген, алыстан көзгө урунуп, шаңкайып таанылып турган чокулардын бирин Ормонхан чокусу деп атоону сунуш кыламын. Ал чоку бизге ата бабаларыбыздын кыргыз элинин алдындагы эрдиги менен эмгегин эске салып турсун. Ал чоку бизге ата бабалардын салтанат менен трагедияга жык толгон басып өткөн жолун эске салып сыймыкка бөлөп шыктандырып турсун. Урматтуу агайын туугандар, күчтүү регион, күчтүү мамлекет деп келебиз. Учурдан пайдаланып, өлкөдө жүргүзүлүп жаткан административдик аймактык реформа тууралуу эки ооз сөз кеп кыла кетейин. Эгемендик алгандан бери Кыргызстанда административдик аймактык реформаны ишке ашырууга аракеттер жүргүзүлүп,
hukuktuk çenemdik aktılar kabul alınıp, respublikalık dengelde bir katar cumhurçu toptor iştep kelgenin bilesizler. Oşentse da belgili sebepler menen bu administratiftik aymaktık reforma öz maksatına jetpey kelgen ele. Alemi bizdin ıkçam hareketimizdin negizinde ölköbüzdö etap-этабы менен аймактык административдик реформалар жүргүзүлүүдө. Өзүңүздөр билгендей, алгач Түб районунда административдик аймактык реформа жасадык. Андан соң Нарын дубанында жүргүзүлгөн реформанын натыйжасында ирилештирүүдөн кийин 63 айыл өкмөтү ирилешип 27 айыл өкмөт болуп түзүлдү. Бул мамлекеттик бюджетти сарамжалдуу пайдалануу, мамлекеттик башкаруунун натыйжалуулугун ıkçamdığın arttırığı maksatında kabul alıngan çeçim oldu. Reformanın natijasında Narın oblası oyunca 113 milyon som akça karacat ünömdöldü. Bundan sırtkarı, ministerler kabineti tarafından satsaldık ekonomikalı kavaldı coğurlatuğa Türk'ü katarı, calpı 270 milyon som akça karacatı bölünüydü. Oşunda öyle cayıt, taza su, suğat su, жана таштанды маселелерин реформалоо менен кошумча 110 миллион сом түшүүдө. Бул акча каражаттары жергиликтүү тургундардын жашоосун жакшыртууга, айылдык аймактарды өнүктүрүүгө жумшалат. Мына ошол 27 айыл өкмөтүнө 27 кызматтык жаңы автоунааларды бүгүн тапшырабыз деп турабыз. Анда эмесе, урматтуу теңир толук туугандар, сиздерди бүгүнкү салтанаттуу окуя Ормон хандын 230 жылдык мааракеси менен дагы бир жолу куттуктаймын. Тарыхын, ата-бабаларын сыйлаган элибиз мындан ары да күжүрмөн эмгек менен албан-албан ийгиликтерди жарата берсин. Ормон хандын 230 жылдык мааракеси кут болуп, эли жерибиздин бүтүндүгүн ойлогон, эгемендигибиз үчүн тикесинен тик турган атуулдарыбыз арбый берсин. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Ормон хандын 230 жылдык мааракесинин урматына өткөрүлгөн эл аралык ат жабыштын жеңүүчүлөрүнө байгелерин тапшыруу аземи башталат. Аламандын жеңүүчүлөрүн сахнага чакырдык. 3-чү орун аттын ээси Аманов Абдыкайым жана чавандеси Тарийел Шүкүрбеков. Аттын каймана аты Каратал. Байгеси 300 000 сом. 2-чү орун аттын ээси Токтосартов Шабидин жана аттын чавандеси Эгенбаев Манас. Аттын каймана аты Карагер. Байгеси 500 000 сом. 1-чи орун аттын ээси Керимбеков Нурбек жана чавандеси Дөөлөт Топаланбаев. Аттын каймана аты Каракыз. Байгеси Бишкек шаарынан бир бөлмөлүү батир. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевичтин колунан Нарын облусундагы айыл аймактарынын башчыларына берилген 27 автоунаанын ачкычтарын президенттин Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эргешев Алтынбек Калдаровичке тапшыруу аземи башталат. Орман кантын 230 жылдыгына баягы карысын эстесе жаштар өнүгүп өсөт дегендей туура кылат. Качанкы бул дагы элин жерин коргогон адам болгон да ошон үчүн эскерип эстелигин ачып атат. Мындан ары дагы ушундой карыларды, эмгеги сиңген карыларды эскерип турушсун. Өкмөттөр
Рахмат, түшүнүп чыгып, ушуга катышканыма. Бүгүнкү ушул Орманхандын атаасын 230 жылдыгына атайын чакыруу менен келгем. Айыл өкмөттүн, Учкун айыл өкмөттүн төрагасы болом да. Андан сырткары бул Орманханга мен 5-чи атам менен жетип калам. Себеп дегенде Орманхан Ниязбек уулу бул Ниязбектин 8 баласы болгон. Бердикожо Бердибек, Ормон Суан Кожобек, Ажы Сатан Рыскулбек деген. Ошонун 7-чиси Сатан деген Ниязбектин баласынын урпактары болом. Эми бизде айта турган сөз ушул кыргыздарда хан деген көп чыккан, бирок кыргыз эли жалпы чогулуп туруп хан сайлаган кийинки акыркы 3 кылымда Ормон хан гана болгон да. Калгандары баягы өзүлөрүнүн уруусунун гана хандары болгон. А жалпы кыргыздын ханы болуп Ормон ханды жалпы кыргыз эли сайлаган. Бул жерде айтып атпайбы, тиги түндүк тарап гана сайлаган деп, андай эмес. Санжырга да айтылат. Тетиги түштүктөн, Ош, Жалал-абаддан да келген да. Ошонтип туруп Ормон ханыбызды сайлагандан кийин Ормон ханыбыз кыргыз элин мамлекет деп таанылганга аракет кылып, ошол Ормон ханыбыздын аркасы менен кыргыз эли өзүнчө мамлекет болгон. Бүгүнкү иш чараны эми өтө кубанычта тосуп отурабыз. Себеп дегенде ошол Ормон хан атабыздын кылган эмгеги мына бүгүн бааланып республикалык деңгээлде өтүп атат да 230 жылдыгы. Биз өтө кубанычта тосуп урпактары. Аябай кубанычта келип, бул жерде атайын ошол Ниязбектин 8 инин бир баласынын атынан боз үй тигип, атайын бул жерде коноктошуп баракет кылып атабыз.